Балдар бар экен ошол жака. Анан баарыбызды чогултушту. Чогултуп, анан чакырып, анан мен эмнегедир ойлогом баратканда: мен Казакстандан, Өзбекстандан, Тажикстандан, ушулардан бир барат болуш керек депчи. Мен эле барбайт болчумун, жалаң эле орустар болбойт болуш керек деп ойлогом. А барып эле таң калып, улам эле орустар кирип атат. Орустар, мен отурам, мен эле жалгыз кыргызмын да. Анан жалаң эле орустар кирип атат. Таң калып коем, эмне, башка улутта эч ким жокпу депчи. Ошо 22нин арасында бүт Жок, бүт Орусиянын өкүлдөрү. Орусиянын өкүлдөрү. Сиз жалгыз Кыргызстан. Жалгыз кыргызмын мен. Анан таң калып коем, кандайча ушунча бүт эле бул эме орус жарандар го депчи, орустар өздөрү го, эмнеге башка улутта жок эч ким деп. Анан кийин күлүп карап турам, улам кирип атышат, улам кирип атышат. Баары чогулуп бүттү. Анан эшикти жаап коюшту. Жаап койгондон кийин эле баягы уюштуруучу команда, иштеп аткан бир команда келип, анан кийин өздөрүн тааныштырып, баарыбыз да туруп, анан учурашып тааныштык. Анан алар негизинде баягы эшиктен киши кирип келгенде же болбосо бир улуураак киши, педагог сени менен учурашып атканда биз турабыз го ордубузданчы. Ооба, салтыбызда бар да. Бизде салтыбызда бар, алар турбайт го. Анан кийин мен баягы көнгөн адатым да, баарыбыз отурабыз. Анан тиги элдер, баягы уюштуруучулар, командадагылар тиги жерде отурушат да. Отуруп, анан кийин өздөрүн «Здравствуйте» десе эле, анан кийин тура калып туруп «Здравствуйте» деп атпаймынбы. Анан күлүп баары мени карап коюшат да, эмне туруп атат депчи. Анан айланамды карасам, эч ким турбайт да. Анан ошентип, анан тааныштык баарыбыз. Анан ошол жерден айтышты: мен хореограф болом, мен болсо вокал педагог болом, мен болсо продюсер болом, бул болсо главный продюсер, анан редактор деп бүт баарын. Анан баягы 22 эмени, айымды төрткө бөлүп коюшуптур. Катышуучуларга баягы редакторлор жеткирет да маалыматтардычы алдын ала: сен моунча ыр даярдайсың, моголорду ырдайсың, сен азыр эс аласың, анан кийин уктайсың, анан турасың дегендердин баарын. Расписание полный жазып. Полный ошо редакторлор биз менен иштейт. Мындайча айтканда, баягы биздин эми баягы тиги энебиз болуп атты да. Армияда эле болуп. Армияда эле болуп эле, ошентип эле жүрдүк. Саат мынчада турасыңар дейт, ошончодо турабыз. Саат мынчада уктайсыңар дейт, ошончодо уктайбыз да. Анан кийин ырларды мына эртең уже болот конкурс дегенде, анан ошондо гана бир күн калганда берип атышты. Ырларды өздөрү берип атпы же силер тандап аттыңарбы? Жок, биз бир дагы ырды тандаган жокпуз. Бүт баарын өздөрү тандап атышты, өздөрү тандап беришти. А кийген костюмдарчы? Абдан разный костюмдар өздөрү. Бүт өздөрү. Ал жакта гримерлор болуп атты, ал жакта жанагы стилисттер болуп атты. Ошолордун баары бүт интернет магазин деген бар го, кудай берген бизде, ошолор менен иштешип, ошо баарыбызга ылайыктуу өздөрү булар чогуу, стилисттер тандап алып келет экен кийим кечени. Анан баягы баардыгы биригип, анан кийин баягы кайсыл айымга кайсыл цвет жарашат.